Кийинки сөз депутат Бакиров Мирлан Исакбекович. Чоң рахмат, урматтуу төрага, Алмаз Акунжанович, урматтуу Канат Мырза. Алмаз Акунжан, сиз жакшы билесиз. 2012 жылы маселе көтөрүлүп, дүйнөнүн чокусу аталган улуу жана кичи памирдеги боордош этникалык кыргыз элинен барып 13-2014 жылдары экспедициянын катарында башында болуп барып жеринде көрүп кабар алып келгенбиз. Андан бери бир топ жыл өттү. Колго алаарлык жумуш болуп атат десем мен жаңылышпайм, өкмөт тарабынан, мамлекет тарабынан. Бүгүн аз да болсо ошол үй бүлөлөрдү көчүрүп келип жайгаштырып кыргыз мамлекети кыргыз элинин кайсы жерде болбосо дагы оор учурда колун сунуп жардам бере ала тургандыгын көргөздү. Ал жердеги жашоонун оордугу, кыйындыгы бул массалык маалымат каражаттарынан, тарыхый барактардан, тарыхчылардын баяндамасынан көрүнүп турат. Айдар Алы Сапарбаев, Кубанычбек Темиркулов деген тарыхый баяндамачылар ушул Памир кыргыздары аттуу чыгармасында тарыхы 12-чи кылымдан бери байырлап келгендиги, мына 900 миңдеген жыл ошол жерде жашап келгендиги боюнча баяндалып келет. Мен айтып кетет элем, Кыргызстанга бүгүнкү реалдуу турмушка нааразы болгон тараптар болсо ошол жерге бир жумага жолдомого алып жөнөтүш керек да. Кандай оор турмушту баштан кечирип аткандыгын реалдуу көзү менен көрүп, жөн терси менен сезип келсе мүмкүн турмушка башкага көз карашы өзгөрөт. Экинчи кадам катары Алмаз Акунжанович ушунча алып келгенден кийин мамлекеттик программа катары бекитип турак жай куруп берүү боюнча маселе коюлуп атат. Туура, жакшы. Андан кийинки жашоо турмушу кандай болот? Мал жандуу келет. Демек Айыл банк жана башка банктар аркылуу болобу, күрөөсү жок насыя берип мал жан менен камсыз кылууга программа иштеп чыкса өкмөт, бул дагы өтө чоң түрткү болот.